Күнүгө чеснок жеңиз, анан сиз менен эмне болорун байкаңыз. Чеснок бул жаңы супер тамак. Аны биз көп кылымдар бою пайдаланып келгенбиз. Бирок эми гана ушул кичинекей өсүмдүктүн уникалдуулугун билип жатабыз. Бүгүнкү күнү чеснок тууралуу ар кандай сөздөрдү уксак болот. Мисалы, ал 100% пайдалуу же пайдасыз деген сыяктуу. Азыр адамдардын көбүнчөсү органикалык жашоого өтүп жатышат жана ден соолукка пайдалуу гана тамак аштарды колдоно башташты. Силердин организмдер ар кандай химикаттар менен камсыз болуусун каалайсыңарбы, же болбосо пайдалуу табигый азыктар мененби? Сиздин корооңузда ушунчалык көп укмуштуудай пайдалуу өсүмдүктөр өсөт. Ошолордун бири чеснок. Балким силер билбесеңер керек. Улуу окумуштуу Гиппократ чеснокту медицинада колдонгон. Ал чеснокту күнүгө жесеңер ден соолугуңар бекем болот деп айткан эң биринчи доктурлардан болгон. Биз чесноктун 5 себебин билебиз. Эмне үчүн аны күнүгө жеш керек экенин. Силер ден соолугуңардын кадимкидей өзгөрүп жатканын сезесиңер. Ошондуктан айырмасы жок. Силер вапир менен күрөшүп жатасыңарбы же жөнөкөй грипп мененби? Байкашымча аларга каршы бизде кереметтүү курал бар. Жана дагы чесноктун жытынан кантип арылуу керек экенин айтып беребиз. Ошондуктан видеону аягына чейин көрүңүз. Биринчи. Чеснок кандын давлениясын түшүрөт. Кытайлык врачтар көп кылымдардан бери чеснокту кандын давлениясын түшүрүү үчүн колдонуп келишкен. Япониянын өкмөтү аны давленияны түшүрө турчу каражат катары кабыл алышкан. Биз ишенбешибиз мүмкүн. Бирок эмнеге? Бул өлкөлөр өздөрүнүн өзгөчө медицинасы менен атактуу. Чындыгында алардын өзгөчө ыкмалары иштейт. Инсульт менен инфарктты азайтыш үчүн давленияны жакшы караш керек. Эгер сизде ушулар менен проблемалар болсо, айрыкча ар дайым давленияңыз көтөрүлүп турса, балким сиз өзүңүзгө керектүү дарылардын түрүн билсеңиз керек. Бирок күнүгө чеснокту жеш керек экенин ойлонсоңуз, окумуштуулардын изилдөөсү боюнча, чеснок канга керектүү ар кандай элементтерди жөнгө сала алат. Жок дегенде 12 жума жетиштүү болот. Кандын давлениясын түшүрүп, өз абалында иштешине. Чын эле, керемет го, Номер 2. Чеснок бактериялар менен күрөшүп, иммунитетти көтөрөт. Чесноктун кичинекей ак тишчелери иммунитетти көтөргөн сонун калкан болуп алат. Алар организмди жаман бактериялардан сактап, сизди ар кандай оорулар менен ооруп калбашыңызды жөнгө салат. Эгер сиз ооруларга каршы дары ичсеңиз, кээде тамак сиңирүү органдары бузулуп калышы мүмкүн. Эң башкы себеби пайдалуу жана пайдасыз бактериялардын тең салмактан чыгып кеткени. Чеснок таза антибиотик болуп иштеп, пайдалуу бактериялардын бат иштешине жана иммунитет системасын коргогонго жардам берет. Чеснок жаман бактерияларды өлтүрөт, бирок дарыканалардагы антибиотиктерге караганда пайдалуу бактерияларга тийишпейт. Бул өсүмдүктүн курамында микробторго каршы болгон белгилүү аллицин деген элемент бар. Бул натуралдуу иммунитет көтөргүч. Ал денедеги ар кандай инфекцияларга каршы турат. Негизи жөнөкөй грипп дүйнөдөгү бирден бир көп тараган оору болуп саналат. Мына кызык, ал ушунчалык жугуштуу. Аны дарылаганга караганда айтып коюу оңой. Күнүгө чеснок жесеңиз, оорудан айыкпастан гана аны алдын ала жок кыласыз. Күнүгө чеснок жегендин себебинен 63% грипп азаят жана аны жугузуп алуудан 70% коргойт. Чын эле керемет сандар бекен. Үчүнчү. Чеснок рактан коргойт. Чын эле мындайды күткөн эмессиңер, бирок чеснок рак клеткаларынын өөрчүп кетишин токтотот жана организмди бекемдеп, пайдалуу клеткалардын көбөйүшүн ылдамдатат. Чеснок ар кандай витаминдерге жана минералдарга бай. Чыныгы супер дары. Чындыгында эле ал бизге керектүүлөрдүн баарынан кичинеден эле камтыйт. Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунан сунушталган. Күнүгө 2 же 5 грамм чеснок жеш керек экендиги. Ал орточо 1 чесноктун башы. Силер бизге ушул эле жетиштүү дешиңер мүмкүн. Бирок токтой тургула. Төртүнчү. Чеснок детоксикацияга жардам берет. Детоксикация деген организмдеги ар кандай ууларды тазалоо дегенди түшүндүрөт. Келгиле, мойнубузга алабыз. Көбүнчөбүз пайдалуу гана азыктар менен азыктанбайбыз да. Кээде кубануу менен фастфудтарды жеп, организмге токсиндерди алып келебиз. Чеснок токсиндерди тазалаганга сонун жардам берет. Боордун күчү жетпей калган курттарды жана тамактан калган шлактарды да тазалайт. Чеснок боордун иштешине көмөк кылат. Боордун функциясы чесноктун курамындагы А, Б жана С витаминдерин жөнгө салуу.
Эгер сиз эртең менен шалдырап жана көзүңүздүн асты шишип ойгонсоңуз, бул боордун кыйналып жаткан белгиси. Анда сизге чеснок жардамга келет. Эгер күнүгө ач карын чесноктун бир башын жесеңиз, сиздин териңиз тунук, таза жана жаш болуп калат. Анткени ал боорго организмди тазалаганга жардам берет. Эгерде ашказаныңар тамак сиңире албай, аппетитиңер жок болуп жатса, анда сиз чеснок жегенге милдеттүүсүз. Өтө эле чоң сүйлөп койгондой сезилип калдыбы? 5. Оор жана жеңил жөтөлдү дарылайт. Грипптен жана башка кыйнаган оорулардан арылгыңыз келеби? Иммунитет системасынын кубаттуу жана бат иштеши үчүн көбүнчө адамдар чеснокту С витаминин камтыган өсүмдүктөр менен кошо колдонушат. Оор жөтөл тамакты сезимтал кылып салат. Ошондуктан аны ысык чеснок суусу менен абдан жакшы кетирсе болот. Чеснок чайын даярдаш үчүн сиз чесноктун бир башын аласыз дагы, ага кайнак суудан куюп, бир нече мүнөт коюп коюңуз. Чеснок ысык сууда кичине тура турсун. Күчтүү чеснок суусундугу пайда болуш үчүн. Эгер сизге жыты жакпай жатса, кичине бал же имбирден кошуп коюңуз. Жыйынтыгы дароо эле билинет. Тамакты жумшарткан чеснок чайын ичип, ооруну сезбей рахат алыңыз. Сиздин тамак сиңирүү системаңыз дагы ушул суусундук үчүн сизге ыраазы болот. Баса, баарыбыз билебиз, чеснокту көбүнчөсү сасык роза деп аташат. Бул кичине туура эмес болуп калышы мүмкүн. Ушул супер өсүмдүк тууралуу уккандарыбызды эске алсак, бирок кээ бир кишилер чесноктун жытын жаман көрүшөт. Ошондуктан сиздерге кеңеш, ушул жыттан кантип арылса болот? Таза, жаңы жана семиз чеснокту алыңыз. Канчалык таза жана жаңы болсо, ошончолук аз жыттанат. Чесноктогу жашыл чөптөрдүн баарын алып салыңыз. Ошолордун жыты эң күчтүү. Арчылган чесноктун жыттанган майы кеткичекти жакшылап жууңуз. Чесноктон кийин йогурт жеңиз же болбосо 1 стакан сүт ичип коюңуз. Экөө тең жытты алмаштырганга жардам берет. Анан албетте тишиңизди жууңуз. Чесноктун калдыктарын аягына чейин кетириш үчүн. А эми бонус. Чесноктон жардам. Чеснок аллициндин жардамы менен микробторго каршы кызмат аткарат. Ошондуктан чеснокту көпчүлүгү кулак оорусуна жана башка ооруларга дагы колдонушат. Чесноктун кичинекей бөлүгүн жипке байлап кулагыңызга салып коюңуз. Анан качан жетиштүү болгонун сезгениңизде кайра алып чыгыңыз. Жыйынтык чыгарардын алдында дагы кошумчалап кетелик. Чеснок чачтын сулуу болуп өсүүсүнө жардам берет, безеткилерди кетирет, денени чакалай басып кеткенден айыктырат, салмакты жөнгө салып турат, сөөлдөрдү дагы кетире алат жана дагы көптөгөн ооруларга каршы абдан сонун өсүмдүк болуп саналат. Эгер күнүгө бал жесе, сиздин денеңиз кандай өзгөрөт? Бал жөнүндө эмнелерди билесиз? Ал таттуу, аарылар чыгарат, Винни-Пух абдан жакшы көрөт. Ооба, а силер билесиңерби? Бал бир нече миллион жыл мурда пайда болгонун. Аны аба кирбеген жерге сактаса бузулбастыгын, же анда организмге керектүү баардык пайдалуу заттар бар экендигин. Мисалы витаминдер, энзималар жана пайдалуу суулар. Мына ушундай. Бүгүн анын эң пайдалуу жактарын айтып беребиз. Буларды билген соң, биз дагы күнүгө 1 кашык бал жей баштадык. 8. Сиздин териңиз таза болот. Таттуу татымдар сиздин териңизди бузуп, ар кандай нерселер чыга баштайт. Бирок сиз камсанабаңыз. Алар балга тиешеси жок. Болгону күнүгө 1 банкадан жебесеңиз эле. Чындыгында эле, эгер күнүгө кичинеден жесеңиз, сиздин териңиз тазарып, тунук болуп калат. Биринчиден, бал бул антиоксидант. Ал сиздин организмдеги токсиндерди жоготот. Экинчиден, бал антибактерияларга каршы кызматты аткарат. Ошондуктан сиздин териңизди жакшы жакка өзгөртө алат. Баса, балды бир гана жебестен бетке дагы маска катары колдонсо болот. Эгер бетиңиз жалтырап тунук болуусун кааласаңыз, балды пайдаланыңыз. Аны маска катары колдонуу үчүн сизге бир кичинекей кашык бал, сөзсүз таза бал болушу керек. Аны таза жана кургак бетиңизге сүйкөп 15 минутадай коюп коесуз. Анан жылуу суу менен жууңуз. Ал кандай иштейт? Бал териңиздеги баардык кургактыкты соруп алып, нымдуулукту берет. Бал териңиздин аягына чейин сиңип, ошол жерде нымдуулукту көпкө чейин сактап калат. Экинчи маска. Бир кичинекей кашык соодага 2 кичинекей кашык бал кошуп, аны жакшылап аралаштырып, бетиңизге айлантып сүйкөңүз. Анан таза жууп коюңуз. Вуаля, бетиңизди тунук кылып, тазартуучу жана нымдуулукту көпкө чейин кармоочу маска ар дайым жаныңызда. А беттеги тешиктерге болсо акырын балды тамызып 10 минутта коюп коюңуз. Анан жакшылап жууп салыңыз. Бал беттеги безеткилерге жана ар кандай аллергияларга каршы абдан сонун пайдасын берет.
7. Сиз арыктайсыз. Бул дагы балдын эң сонун пайдасы. Айрыкча ашыкча салмак сизди камсана кылып жаткан болсо, адатта доктурлар таттуу жебеңиз деп кеңеш беришет. Эгер сиз арыктагыңыз келсе, бирок ал балга тиешеси жок. Балдын курамы конфеттин курамынан айырмаланып турат. Анткени бал тамактын сиңүүсүн тездетет. Бул нерсе арыкташ үчүн эң керектүү болуп саналат. Кантип шириндик жеп арыктайм? Бул көп берилүүчү суроо. Билесиңерби, бал сахарга караганда сиздин ден соолугуңузга керектүү минералдуу витаминдерди камтыйт. Мындан башка дагы көптөгөн сиңирүүчү заттарды камтыйт. Мисалы, суу, белок жана клетчатка. Ошондуктан бул жөнөкөй калория эмес. Арыкташ үчүн сиздерге бир нече рецепттерди сунуштайбыз. Жылуу суу, бал жана лимондун ширеси. Муну бир күндө бир жолу ичиңиз. Сиз арыктоодон сырткары ашказаныңыздын иштөөсүн да оңдой аласыз. Мунун баары жөнөкөй балдын жардамы менен. Жылуу суу, бал жана корица. Корица дагы салмакты түшүрө турчу талапка ээ, а бал менен кошулганда укмуштуудай таасирин берет. Жана да бул аябай даамдуу. 6. Ашыкча ич майларды азайтат. Ич майы биздин ден соолугубузга аябай керектүү. Бирок эгер көбөйүп кетсе, жүрөгүбүзгө терс таасирин тийгизет. Сиздер билгендей эле, бул нерсе адамды биринчи орунда өлүмгө алып келет. Бул чындык. Болгону ич майдын 2 түрү бар. Мунун баары жаман ич майдын айынан келип чыгат. Балда бир дагы май жок. Ошондуктан балдын курамында жаман ич майларды кетире турчу күч бар. Күнүгө бал жесеңиз, сиздин организмиңизде антиоксиданттар бөлүнүп чыгат да жаман ич майларды кетирет. Башкача айтканда, бал эң жакшы жана коопсуз дары. Сиздин жаман ич майларыңызды жогото турчу дары десек болот. 5. Сиздин жүрөгүңүз күчтүү болот. Изилдөөлөр көрсөткөндөй эле, балдын курамындагы антиоксидант жүрөк тамырлардын ичкөрүүсүн азайтат. Бул жүрөк оорусун, баш оорусун жана эс тутумдун азайышын жоготот. Бул үчүн болгону 1 стакан суу менен 2-3 чай кашык бал жеп койгонуңуз жетиштүү. Бул тууралуу эксперимент дагы жасалган. Ага 18 жаштан 70 жашка чейинки 25 эркек катышкан. Алар күнүгө 1 стакан суу жана 4 кашыктан бал жешчү. Бир нече күндөн кийин алардын организминде антиоксидант көбөйүп, жаман ич майлардын азайганы байкалган. Баса кандай бал алыш керектигин билбей жатсаңыз, анда сиздерге кеңеш. Кичине каралжын түстөгү балды алгыла. Анын курамында эң көп антиоксидант бар. 4. Эс тутумуңар жогорулайт. Эс тутумуңар начарлап баратканын сезип калдыңарбы? Же кийинки күндөрү унутчаакта болуп баратасыңарбы? Эч коркпогула. Болгону бал жегиле. Бул дагы изилдөөлөрдөн аныкталган. Бал стресс менен күрөшүп, антиоксиданттык коргоону өз абалына алып келип, эс тутумуңузду жакшы жолго салат. Андан башка дагы балдын курамында кальций бар. Ал болсо мээни иштешин жогорулатат. 2003 жылдан 2008 жылга чейин дагы бир эксперимент жасалган. Ага 3000ден ашуун улгайып калган эркектер менен аялдар катышкан. Жыйынтыгында карылыкта келе турчу деменция деген оорудан сактарын аныкташкан. Өзүңүздү колдогуңуз келип жатабы? Эч кандай кыйынчылыгы жок. Болгону уктардын алдында 1 же 2 кашык бал жеп коюңуз. Ушундай жол менен кечки тамак сиңирүүңүздү жөнгө саласыз, же болбосо 30 мүнөт мурун эртең мененки тамак алдында да жесеңиз болот. 3. Сиз жакшы уктайсыз. Балдын курамындагы сахар болсо кандагы инсулинди жогорулатат. Ал болсо серотонинди бөлүп чыгарат. А серотонин болсо мелатонинге айланат. Ошондо уйку бездери жакшырат. Кечинде 2 кашык бал жеген адамдар кечкисин мындай жакшы уктаган эмеспиз деп айтышкан. Жада калса алар балды алтын дары деп аташкан. Эми жеп көргүңүз келип калдыбы? Экинчи, ашказаныңар оңолот. Бал күчтүү антисептик. Ар кандай ашказан ооруларын алдын алыш керек болсо, болгону ачкарын 1 кашык бал жеп коюш керек. Ал ашказандагы ар кандай микробторду жоготот. Жада калса ичегилерди тазалайт. Майрамдарда ар кандай тамактарды аралаштырып жеп алып кыйналган учурлар болду эле. А бал болсо ошол нерселерди жөнгө салат. Ашказанды жумшартып, тамактын жакшы сиңишин камсыз кылат. Эгер тойго барганы жатсаңар, үйдөн 1 кашык бал жеп алыңыздар. Кечкисин кыйналып жатсаңар, 1 стакан сууга лимон ширесин жана бал кошуп ичип алсаңар, дароо жеңилдеп каласыңар.
Биринчи, сиз жинденбей каласыз. Балким бул аябай эле чоң угулар, бирок чындык баары бир чындыкта. Бал нерв тамырларын жөнгө салып, чарчоону басаңдатат. Балдын курамындагы глюкоза нейрондордун туура иштешине жардам берет. Алган менен бат аралашып, чарчоону жана жинденүүнү токтотот. Чындыгында бал аябай керектүү буюм бекен? Эгер ушул кеңештер жакса, лайк баскыла жана каналга катталгыла. А биз силерге кошумча бонусту айтып беребиз. Бул кышкысын аябай кереги тиет. Бал менен чеснок. Бал менен чеснок кошулганда дүйнөдөгү эң күчтүү антисептик боло алат. Балдын күчтүүлүгү 10 эсе жогорулайт. Бал менен чеснок сиздин иммунитетиңизди күчтүүлөйт. Тактап айтканда, ар кандай грипптерди алдын ала жок кылат. Ал үчүн 3-4 чесноктун башы, 1 чоң кашык таза бал жана кичинекей капкагы бар идиш керек. Чеснокту арчып, идишке салып, үстүнө балды куясыз да, идиштин оозун жаап бир нече күнгө коюп коесуз. Анан күнүгө 1 мал, 1 кашыктан ачкарын жеп туруңуз. Кадимкидей күч толуп, энергияңыз ашып ташып жатканын сезесиз. Эмнеге силерди көрбөй жатабыз? Силер кухняга же базарга чуркап кеттиңерби бал алыш үчүн? Шашпай тургула. Сиздерге бир улактандыруу бар. Башка тамактардай эле балдын дагы зыяндуу жактары бар. Эгер көп жесеңер, жаман акыбалга алып келет. Силер байкасаңар керек. Биздин рецепттерде ашып кетсе 1-2 чай кашык айтылган. Бул жөн жерден эмес. Эгер 2 кашыктан көп колдонсоңор, кандагы сахар жогорулап, ар кандай аллергияларды пайда кылат. Же болбосо оңой эле салмак кошуп алышыңар мүмкүн. Ошондуктан чеги менен жана дагы чеги менен колдонгула. Айткылачы, силер дагы балды жакшы көрөсүңөрбү? Балдын дагы кандай пайдалуу жактарын билесиңер? Комментарийге ой-пикирлериңерди жазгыла жана бул видеону досторуңар менен бөлүшкүлө. Алардын дагы ден соолугу бекем болушун каалайсыңар да, Ошондуктан биздин каналга жазылгыла. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Ты пчела, я пчеловод, а я спиздил мед. Ты пчела, я пчеловод, а я спиздил мед.